Урматтуу достор, жаз келип, беде себе турган сезон дагы башталып калды. Ассаламу алейкум, ака! Беделердин баасын бир тартып коелучу, а. Беде урук кара балта дейт. Бул канчадан килосы? 250ден. 250 сомдон дейт. Бул деле кара балта экен. Баары бирдейби? Баары бирдей мына. Мына каралар кара балта экен, а? Баары жок. Анау упаковкадагылар. Семена люцерна дейт, кара балта дейт. Кара беде экен. Сорт межотинский дейт. Булчу? Бул деле Дарыланбаганы бул. Дарыланбаганы. Натуральный 240. Натуральный. Ушундай түстө болот экен да, натуральный, а? Бул дарыланган кара түстө болуп калат. Кара түстө болот. Бул канча? 240 сом. Булчу? 250 сом. 250 сом. 10 сомдун разница, а? Ооба. Кайсынысы жакшы? Дарыланганы жакшыбы? Экөө тең эле жакшы. Мынакей. Төрт орулат. Я. Бир жылда төрт орулат. Охо, бир жылда төрт орулат дейт. Мынакей. Кара балтанын беде уруктары. Мисалы, 1 гектарга канча кило себиш керек? Гектарына 30дан 40ка чейин чачып атышат. Средний 30. Средний 30 килограммдан чачат экен 1 гектар жерге. Мынакей. Бул эспарцет беде урук дейт. Баары эспарцетпи? Беде ака, бул эспарцет мал ака. Беде мал ака. Мыналар беде. Ооба. Булчу? Бул эспарцет. Анан эмне жака эспарцет деп жазып коюптур деген? Эми чоң реклама да эми. Мынакей, эспарцет беде ушундай болот экен да, э? Номерлерди жазбапсыз де, баягы мыналар тартпа. Азыр. Тартпай атчы. Бул канча? 85 сом ака. Бул 85 сом дейт. Мыналчы? Булар 250 ака. 250 сомдон дейт. Каерден келген булар? Кара балтадан. Кара Балтадан келген экен, 280 сом дейт. Калса коюп бересиң. Муну канча дедиңиз эле? 85 сом. Мына арзан болобу эспарцет, а? Бул гектарына 120дан 150 кило чейин кетет да ошого. А, көп кетет экен да. Ооба. Гектарына 150 килограмм. Бул канча кетет гектарына? Өзү стандарт 25 кило, азыр элдер 35 кило, 40 кило чейин сеп атат экен. 300 пресс атса 400 пресске чейин алып. Көбүрөөк сеп атышат да ошон үчүн, а? Кой болуш үчүн ака. Канча орун алат будан? Будан азыр 3 алып атат да. 4 Мына алып болот. достор, номери 79 менен 20 07 07. Силер немеби? Учкун медиа YouTube каналы. Мынакей, бул кара балтаныкы дейт. Мына. 555 менен 05 90 76. Каерден келдиңиздер, ака? Кара Суудан келиптир. Мындай магазиниңиздер барбы шаарда? Дүкөн? Же үйдөн эле сатасыздарбы? Каарманда. Каарманда, мына Учкун мал базарына жетпей, Каарман деген айылда Мыйзам ата деген магазин бар, жолдун оң жагында, остановканын жанында. Ошол жерде сатат экен. Бүгүн мал базар болгон үчүн, базар күнү ушул Учкунга алып келиптир. Башка күндөрү ошол жакта сатасы. Ширин кафеси. Кара Сууда Ширин кафесинин жанында. Ширин кафеси каерде? Базарга жакынбы? Вокзалга кирип аткан. Вокзалга кирип атканда дейт, достор. Мына адресин, номерин алдык. Байланышып алсаңыздар болот. Кийинки базар келесиз дагы Учкунга. Башка күндөрү ошол жакта. Мына, достор, номерин алдык. Бул жерде Кара Балтадан келген беде. Бул жерде деле ошол, бирок бул жерде дагы кошумча эспарцет бар экен. Мынакей, достор, бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктадык. Бул жерде жадылар бар экен, жадыны дагы тартып коелу. Ассаламу алейкум, жады кимден? Сизденби, таксыр? Мына чоң жады канча сом? 4000 сом дейт. Анча майда чырпык отундарды эле кыркып берсе керек, а? 4000 сом дейт. Мына пая кыркканы сонун экен. Булчу кичинелери? 1700 сомдон. Балтачы? Чапкылар. 300, 350, Балта ме? 600. Балта 600 сом дейт. Чапкы 350 сом дейт. Мынау не? Чоко. Чоко канча сом? 450 сом. 450 сом дейт. Мынакей, достор. Ушинтип биз бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктадык. Кийинки базар күнү ушул Учкун мал базарынан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Биздин каналга албетте жазылып коюңуздар. Достор, дан базардан дагы бир аз маалымат берип өтөлү. Мака 23 сом экен, а? 23 сом. Кара балта 260 сом дейт беде. Мына макашак 25 сом экен, а? 25 сом. Бардек жем дейт го. Бардек менен тартылган башта. Бардек менен тартылган баштай маканын жеми 20 сом дейт. Бозошак 25 сом дейт. Бозого. Кебек 20 килограмм 350 сом дейт, а? 17,5 сомдон болот. 350 сом болобу 17,5дан, а? Мынакей. Килолап сатсаңыз 20дан. Ошондойбу? Мына арпа окшойт, а, 22 сом дейт. Арпа, Арпа. Уруктук арпа. Уруктукабы? Нолчу? Мака урук. Мака. Аталага. Аталага дейт, 25 сом дейт. Макадан жасалган күкүм ун экен. Козо кылат да. Туздарчы, аба? Туздар 10 сомдон булар. Кой туз. Кой туз 10 сомдон. 10 сом. Кой кылар. Мынакей. О, чоң туз сизденби? Чоң туз 13 сомдон. Сурхандарья, Өзбекстан. 13 сомдон дейт. Килосы, а? Сурхандарья, Өзбекстандын Сурхандарьясындагы чыгарылган Канча мал туз. жерге сөзү? Күнжүрө жокпу сизде? Будай сиздерденби? Жок. Будай канча, аба? Таксыр. 20 сом. Будай 20 сом дейт. Арпачы? 60 so'm ikki qop. Арпа. Ovqat qopsiz o'yingizdan. Ertaga sahar kelgan ekan. 22 сом. Гүнжарачы? 30 сом. Гүнжара 30 сом. Мына гүнжара менен кебек аралаш окшойт, а? Канча бул? 22 сом. 22 сом дейт. Мына шактарчы? Мака шак. 5, 23. 25, 23 сом дейт. Мына жалпы жем баалары ушундай экен. Тан өсүмдүктөрү. Азыр чөптөрдү тартып, анан жыйынтыктайбыз. Мынакей, достор, чөп базарда 10дон ашык портерде чөптөр турат. Мына чөп кимден, аба, сизденби? Чөп сизденби? Тоон чөп окшойт, а? 230 сомбу? Кар жагандан бери кымбаттадыбы? Кичине эле, ошондой эле. 5-10 сом эле. Чөп 230 сом дейт. Мыналар да чөп экен, а? Барбы? Ооба, мына бедеби? Бул эспарцет. Эспарцет канчадан экен? Эспарцет. Бул деле 230 сом дейт. Чөп деле, эспарцет деле 230 сом дейт. Болду, чоң ала тургандар. Мына чөптөр кимден, силерденби? Чөп канчадан, ака? Чөп 200. 200 сомдонбу? Ооба. Наркы бедечи? Беде 250. Беде 250 сом дейт. Бул чөп 200 сом дейт. Ака, кар жаагандан бери суроо талап көбөйдүбү? Ооба, көбүрөөк. Сурагандар көппү? Мынакей, достор. Кар жаагандан бери бир аз эле, 5-10 сом эле көтөрүлүптүр. Сурагандар көбөйдү дейт. 200 сом, 230 сом, 250 сом, 240 сомдон чөп, беде, эспарцеттер баары.